Урматтуу мекендештер, могу сары пакеттегилер эмне деп кызыгып аткан болсоңуздар, бул кадимки эле бал муздакка кошулуучу смесь кошулмасы. Мына ушул Таласта сатылып баштаптыр. Бул болгондо дагы адал сертификаты бар экен. Мен дагы өзүм мороженый аппарат коюп, ушул жерден алып атам. Бунун составында Е466 деген кошулма бар экен. Ошонун интернеттен карасаңыздар, адал, арам эмес деген өзүнүн көргөзгүчүн көргөзөт. Урматтуу балмуздак сатып аткандар, сиздер да келип алсаңыздар болот. Бунун да арзандары бар экен, Бишкектен алып келген, аны угуп атабыз. Бирок мындай адал деген сертификаттарын көргөзбөй жатат экен да. Ошон үчүн, урматтуу балмуздак иштеткендер, өзүңүздөр ошонун адалын тактасаңыздар да жакшы болот. Же болбосо ушул жерден келип, мынакей караңыздар, эч коркпостон, күмөн болбостон адамдарга адал тамактарды берсек жакшы болот. Адал продукция десем дагы болот. Бул базардагы кадимки эле айыл көмөк базарында, ошол Берен супермаркетинин тушунан, Манас көчөдөн киргенде эле, экинчи проходдон солго киргенде эле экинчи контейнерди ушул жерде сатып атат. Андан тышкары да мына өзүңүздөр көргөндөй, рожоктун түрлөрү мындай калыңдары, жукалары, мындай цветнойлору, вафлилердин мындай жанагындай куйма, ушундай атайын тарелка сыяктуу дагы рожоктун түрлөрү бар экен. Ушул жерден келип алсаңыздар болот. Ушул кезде мынакей жайдын күнүндө балмуздактын сезону башталды. Кээ бирлер баягы мороженый аппарат алып, ушундай рожокторду каяктан алам деп издеп жүрсөңүздөр же болбосо Бишкектен алдырып, убары болуп жүргөн болсоңуздар, мына ушул жерге келе берсеңиздер болот. Рожоктордун караңыздар түрлөрү, коробка коробка, упаковка бойдон турат. Көп экен, выбор дагы жакшы, количество дагы жетиштүү. Бул жерде ушундай смесь рожоктон тышкары дагы бул жакта косметика дагы сатат экен, шампуньдардын түрлөрү, косметикалардын айымдарга. Андан тышкары дагы үйгө керектелүүчү ушундай жакшы буюмдар дагы келе баштады дейт. Идиш аяктын түрлөрү, караңыздар, мындай элде жок товарлар да бар экен, сонун товарлар бар экен. Региондорго дагы салып жиберүү кызматтары бар. М банктан акчаны которсоңуздар, сиздерге таксиден салып жиберсе да болот. Региондордо дагы ушундай балмуздак аппараттар коюлуп сатылып аткан болушу мүмкүн. Ошондой бир туугандарга дагы ушундай видеону сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуздар. Алар да убары болбостон, Бишкектен алдырбастан, мынакей ушундай эч бир күмөнсүз ушундай смесьти алып, балмуздак элдерге сатканга аларга да мына ушундай жакшы шарттар түзүлдү. Айка Косметик деген павильондо, Айка Косметик деген инстаграм аккаунтка кирип дагы тандасаңыздар болот. Видеого лайк басып коюңуздар.